Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, жылкы көрмандары, саяпкерлер, чабандес, балбандар! Биз бүгүн Ноокат районунан, Камал-Ата айылынан салам айтабыз. Бекзаттан өзүңүздөр көрүп турган күчтүү Европа сатууга чыгып калды, достор. Биз менен бирге болуңуздар, лайктан басып коюп көрөбүз. Европанын күчтүүсүн издегендер, мына өспүрүмдүн күчтүүсүн издегендер Бекзат менен байланышасыздар, туугандар. Биз менен бирге болуңуздар. Бекзат, ассалому алейкум. Ассалам, келиң, Расул ака. Келдик, ден соолук жакшыбы? Өзүңүз, ака. Өспүрүмдүн чекчегенинен келип калыптыр. Өспүрүм, ака, көптөн бери мээнет кылып форма атканым, ака, тандалып 10-15 тайдын ичинен алган тайым, ака. Европа тайлардын ичинен тандалганы. Тандалган, ака, кудай кааласа, ака. Вообще, ака, жиндиси. Мындай. Европа дедің, э, мунун документ сакмент кандай болот? Документтери бар? Полный, ака, ол мен, ака. Туяктары таза. Таптаза, беш кашка өзү ям, ака. Беш кашка экен, көрүңүздөр. Мына, Расул Мына ака. Бекзаттын колунда документи дагы чыкты. Мына параметрлерин бир мына тайга карап салыштырып кой. Так, азыр мына туулган жылдарын эме кылып коелучу, мына түз кармап койсом. Мына. Туулган жылы? Мына. 16.04.2025, ака, мына. 2025. Мына бул кашкаларыны, мына Параметрлерин. Параметрлерини. Туяктарын карап салыштырып берем. Документ, чип сип дал келет. Моюнда чиптери менен, кудай кааласа, тайдын формасы, эмелери, ака, жиңи, мындай айтканда, Расул ака. Тандалып келген тайлар, Расул ака. Европадан да тандалган, бу жерде да тандалып калган. Бу, ака, бою боюнча 1.55 плюс, ака. 55 плюс. Мындай секин бастырчы, секин эле. Мына. Мындай. Дагы өз. Кличканы эмне деп койдуң дедиң? Секин, секин. Кайманат коюлган мунуңа. Кайманат койгонбуз, ака. Ба, атактуу Гималайда өсүп, Гималайда көпүргөн, ака. Мына караң, ака. Жана. Жайына, мына моюн созуп созуп караң. Секин, секин, машинаны этип атпы. Не кыл, секин буруп алсаң машиналардан. Адам. Энчи ба чекчейип турган тай экен, а, буюрса. Бул, в общем, Стойканы ям биз тартып койгон, Расул. Миниле элек, а, эч нерсе көрө элек. Аза бойдон. Эчтеке эме кыла элек, ака. Мен да мына келгенден кийин, ака, кичинеден жем жеп атат ушу, ака. Бул ошондо спортивныйбы? Спортивный, ака, көрүп атасыз, ака. Мына форманы караң, азыр, ака, чоң аттай стойкасы бар, мынаны караң. Болгону азыр 1 жашар экен да. 1 жашар. Мына, ака, ноктону караң. Бир ай күттүм ушу нокто келишин. Ата ушуну алдым эле, ака. Алган адамга ушу нокто белек, ака. Аталып алынган. Ооба. Бул айтат го, ака, акчасында эмес, бирок эмесинде. Мына секин эле басып, үстүлөрүнө тартайлы. Мына, туугандар, өзүңүздөр көрүңүздөр, чекчейген тайдын күчтүүсүн издегендер байланыша бересиздер, достор. Мынакей, туугандар, өзүңүздөр байкаңыздар. Ушул тай, ушул тери деген өспүрүм. Гималайдай болсун деп, Гималай деп койдум дедиң. Эми Бекзат, баасын канча коюп беребиз, баасыны? Баасын, ака. Ба, Европадан келген жылкысынын ценасын да коебуз, ака, мындай. 10 500 доллар, ака. 10,5 миң доллар. Мынакей, туугандар. 10,5 миң доллар деп Европанын баасы айтылды. Эми экрандагы номерлер менен байланыша берет, а, Бекзат. Ошондой бастырып койчу мындай кичине. Мынакей, туугандар, лайктан басып коебуз. Саламатта калыңыздар.